Кыжаалат болбоң, Алланын сыноосучу. Бирөө киши ишиңиз жүрүшпөй атат, аз маз ден соолугуңуз начарлап атат, бирөөдөн ушундай сизге бир аз зулумдук болуп атат, бир аз карыздар бар, бир аз үшүп атасыз, үйдө отун жок. Кыжаалат болбоң, вообще кыжаалат болбоң. Ар бир күн сиздин бактыңыз үчүн келет. Сиз көңүлүңүздү ачык кылың, Аллага ишти тапшырың. Алла кайраттуу зат, мээримдүү зат. Аллага кадам таштаган Алла Тааланын ишин эч качан текке таштабайт. Аллага ишин тапшырган Алла анын ишин эч качан бекер, жараксыз кылбайт. Биз Аллага жакшы күмөн кылайлы, жакшы ишенейли, туура ишенейли, туура күмөндө болойлу, чырайлуу күмөндө болойлу. Просто Алланын айтканын аткарайлы. Азыр сабыр кыл дедиби, сабыр кылып туруңуз, болду. Алланы шаштырбаңыз.